Söyle maç kalan. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңлаучылар. Дагыстан радионун кумуу редакциясы өзүнүн беришерин баштады. Эфирде жаңылыктар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Никей Баматова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстандын башчысы Рамазан Булатипов ишчи сапары менен Татарстан Республиканын Патшалык Советинин председатели Фарид Мухаметдин, Татарстан Республиканын президентинин бош арызамалыкка күтөгөн Рустам Минниханов менен жолуккан ва регион даражада эки республикалардын арасындагы келечектеги бирге иш көрүүгө байлаулуу ва өзге аамиялык маселелерди арага салып ойлошкон. Татарстан парламентинин председатели Дагыстандын башчысына өзүнө түрлүү милдеттердин вакиллерини жашаган республикада достукну, татуулукну болдурууга ва саулыкка кулдук этеген Татарстан ассамблеянын чалышуу хакында кабарлаган. Жолугуунун барышында Татарстан халкларынын достугуну уюну да Дагыстандын достугуну уюну да арасында апрель айынын 23-үнө Дагыстан Республиканы маданият министринин заместили Текрар Ахматовну Казанга эткен сапарына барышына кабыл этилген разилешүүлүк эки республиканы халкларыны достугун бекештирүүгө болушлугу тежек. Дагыстан Республиканы укуматынын председателинин заместили экономика ва территория өсүү министри Райдин Юсуфов Россия Федерациясынын экономика өсүү министрлигине кеңешкен коллегиясына ортакчылык эткен. Коллегиянын ишине Россия Федерациясынын өкмөтүнүн председатели Дмитрий Медведев, онун биринчи заместили Игорь Шувалов, исполнительный хакимлик федерал ва регион органдарынын вакилдери ортакчылык эткен. Кеңешке киришүү сөзүнө Россия Федерациясынын экономика өсүү министри Эскерген Эмик Россиянын экономика өсүү министрлиги өзүн стратегия планлар урмаган, экономиканын барда тармакларына жол көрсөтөгөн штаб министрлик саплана. Министрликни коллективи патшалык мүлкке жолбашчылык эте. Региондун экономикасын өстүрүү, кичи шаарлардагы жашоолук халын өстүрүү ва жоролаштыруу, көп кулуптарды күткөн центрлардын ишин кеңейтүү маселелери менен машыгуу. Дмитрий Медведев де өзүн сөйлөгөндө, буйыл биздин укуматыбыз үчүн кыйылуу жыл. Биз шу алдан чыкмак үчүн планлар курабыз. Шо саялы биз шолай четим шартларда иштеп те билмеге керекпиз. Шо масааларды чечмек үчүн министрликтин шартлары алга бармага, өсмөгө күчтөрү да бар. Биз шо масааларды чечмеге боларбыз деп үмүт этебиз, дей Дмитрий Медведев. Министрликтин 2014 жылдагы иш хакында министр Алексей Улюкаев маалымат берип сөйлөгөн. Дагыстан Республиканын хакына айтсакчы, алдагы жыл менен теңештиргенде 2014 жылда экономика ва социал хасилдер арткан. Мисалы үчүн, юрт хозяйство тармак 8.7%, курулуш тармак 9.1%, сатып алуу тармак 7.0%, Ватандаштардын акча келимдери 3.7%'ке арткан. Жаңылыктар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстан Республиканы Хукуматыны вице-премьери Хасан Идрисов Дагыстан Республиканы лицензия комиссиянын кеңешине ортакчылык эткен. Кеңештин ишине комиссиянын мүчөлөрү 18 жолбашчылык курумдарынын лицензия материалдарына караган ва 13 жолбашчылык компанияга лицензия бермеге карар кабыл эткен. Эки компанияга тергөөлөрүн барышында белгилүү болгон кемчиликтер саялы лицензия берилмеген. Эки компаниянын материалдарына буса
yangıdan karalacak dep karar çıkargan. Olay da aldağı ötkerilgen kengeşte kabul etilgen kararlığa göre lisenziyalar tapşırılgan. Maaş kalaşarda iş göregen Cinayetçi Kodeks 1-ci degen aksiyoner jamiyatka, Kumtarkalı rayonunun Töbe pasiyolagyna Töbe degen aksiyoner jamiyatka va Hasavir şahardagy Spes Servis Kontrol M degen aksiyoner jamiyatka işin uzatmaga ihtiyar berilgen. Eskerilgen kurumlar Yaşallık Fond tarmagyna iş görme болганын көрсөткөн. Дагыстан Республиканы промышленный сатып алуу ва инвестиция министри Юсуп Умаров Россия, Түркия сатып алуу экономика кошулчан правительство ара ишчи комиссиянын ишчи группасынын 7-чи кеңешине ортакчылык эткен. Кеңешине Россия жактан Россия Федерациясынын промышленный сатып алуу министрини заместители Глеб Никитин, Түркия яктан Түркияны илму, промышленность, сатып алуу министринин биринчи заместители Эрсан Аслан жүрөткөн. Россия, Түркия менен бирге иш көрүүнүн барышында промышленность тармагына курулуш, темир иштетүү, машинелер куруу, машинелерге ясандыруулар чыгаруу, аяк кийим этүү, кумат чыгаруу, бөлүктөрүн Gön işletü, ağaç işletü tarmaklarını östürmege ve genleştirmege planlaştıra. Türkiye yakbusa, aviasiya, gemeler kuru tarmaklarda, Sputnik teknologiya yasandırıular kuruda birge iş görmege razigilgin bildirgen. Yanılıklar degen programmanın devam etebiz. Rusya Federasiyadan bildiren. Апрель айынын 28-инен 30-уна эрли Австриянын так шаары Венада Карылсыз Украина Бирлигине ва Бунтуш Европага киреген өлкөлөрүнүн 8-чи финанс экономика форуму өткөрүлдү. Форум Карылсыз Украина Бирлигине ва Бунтуш Европага киреген өлкөлөрүнүн финанс банк структураларына бирге иш көрүү маселелерине багышланып өткөрүлдү. Форумнун курумчулары Карылсыз Украина Бирлигинин исполкомуну ва Тыш эконом банкыны да яклоо болгон Карылсыз Украина Бирлигинин финанс банк совети орто ва күнтүүш Европага киреген өлкөлөрүнүн банк ассоциациясы өткөрө. Халкара даражадагы улуу ахамияты болгон бул ахвалат Карылсыз Украина Бирлигине ва Европа Союзуна киреген өлкөлөрүнүн арасындагы экономика байлануу беттештирүүгө болушук этежек. Дагыстан Республиканы башчысыны ва укуматыны администрациясыны пресс колдоону ва байалык управлениясынан билдирген эмик, Дагыстан Республиканы башчысы Рамазан Дулатипов амалдын органдарынын колдоочуларын ва ветераларын Дагыстан Республиканы амалдыгынын органдары курулганлы 95 yıl bitegellik bulan hayırlıktan kutlağın. Bizim ülkenin tarihini bağırda bölüklerine sizin kulluğunuz teritoriya bütünlüğünü yaklay turup lapta cevaplı ve çetimli masalarını çeçüde asıl rol oynay. Amallıklı organlarının kullukçuları Dağıstan cemiyatta yoruklaştırılığını bekleştirilge paylağılı işlerini yürüte nizam boldura ve ekstremizmi cinayetçılıkka karşı dura. Amallıklı organlarına kulluk kasbı bilimlerini, cevaplıklı ve sınavını talap etegenden ayrı da öz koçaklıklı vatandaş ve kasbı borçuna inanlıklı da talap ete. Kulluklı lapta aslı merdeşlerini uzata durup, bizim ülkenin milli talapların, vatandaşların ihtiyarların ve erkilliğin, amallığın ve paçalık öz tereçeliğin korup saklaşacağınızda men inanamam. Dağıstan Halk Respublika'da halını yoruklaştırıda, nizam boldurunu bekleştirüde siz kabul etegen çaralığa or baha bere. Özünü kutlau kağızına Abdulatipov amallıklı organlarının barda kulukçularına ve veteranlığa Dağıstanlı ve Rusiyanlı paydası uçunu işte katlı sağlık ve yakşı yaşağı yorağan. Түнөүн улуу ватан даудада үстүнлүккө жетишкенликке 70 жыл битегенликке багышланып, Ак Туналар деген 5-чи халкара машина айдап жарыштар башланган. Жарыштар 1941-1945 жылдарда
Ulu vatan dağda üstünlükke yetişkenlikke 70'li bite gelikke hazırlanını ölçeğine ve dağ bulan yerlerde şolay da asker kolukçularını istediğin daimleştirildi. Tarih patriot yaş örüm turist marşrutlarını ösürü buratta aprel ayını 27'sinden başlayıp may ayını 8'i boğunca uzatılacak. Kaspisk degen avtoklubun yolbaşçısı, yarışçanın yolbaşçısının zamestili Abdul Aliyev eskergeni yemek, yarışlar iyi çağrılardan ötecek. Ötkerilecek yarışlar Respublikanın hükümetini, Dağıstan'ın turizm işleri karayan komitetini ve Kaspis şağrını, administrasyasını yanın tuttuğu bulan ötkerilecek. Yarışlar Mahaçkala, Grozny, Magaz, Malgabek, Vladikavkaz, Elhotova, Nalçik şağrılardan ötecek. Sonbusa, Maşiller Maykop şağrıdan ötüp, Kafkaz'ın Karadeniz yağısına erişken şağrılar Tuapsi'den, Novorossiyski'den, Anapa'dan, Şolay'da, Kırımlı şağrıları Kerç'ten, Simferopol'dan, Sevastopol'dan, son Alupka'dan, Temrük'ten, Krasnodar'dan, Pitigorski'den ötüp Maşkala'a kayıtıp gelecek. Yolda yarışlığa Abhaziyanı ve Kıblasetiyanı vakilleri koşulacak. Şu sayalı yarışlığa halkara yarışlar deyip aytılı. Yarışlarda 9 maşin ve 20 vakit ortakçılığı edecek. Yarışlarının başlanığına bağışlanan mitingde Rusya'nın Madaniyat Ministerliğini Turizm ve Region Politika Departamentinin yolbaşçısı Olga Yarilova, Turizm İşleri Karayan Federal Agentliğinin yolbaşçısının zamestili Nikolay Karalov, Dağıstanlı Hükümetinin Председателінің zamestili Muhammad Isayev, Temirgazı Kafkas Federal Okrutlu Regionlarını, Turizm İşleri Karayan Ministerlerini ve Vedomstvalarını, yolbaşçıları Şolay'da, Республиканын жамият курумдарынын вакилдери ортакчылык эткен. Шуну улан, бүгүнкү жаңылыктар деген баялык программага берилген заман бите.